Баткен районуна караштуу Көктерек айылында болгону 18 кожолук бар. Мектеп окуучулары жарым сааттай жөө жүрүп, Орто Боз айылындагы мектепке барышат. Алар тажик эли жашаган Варух анклавындагы жол аркылуу каттап окушат. Жылдын этеп болуп барып келгине. Сагым бүткөндө мен сени алып келем. Жалгыз боене Кайрыл Саатбек кызы чыр чыккан учурда эл эмес. Тынчтык мезгилинде да окуучулардын мектепке баруусу кооптуу экенин айтат. Улам болуп жаткан чек арадагы чырга байланыштуу бул айылда туруктуу жашаган жарандар азайган. Коркобуз берди. Негизи берди азыр окуучулар бардык эле коркуп мында келип көрдүңүздөр да байкадыңыздар, айылда көп эле эмелер жок. Бардык эле көп эмес да берди 5-6 эле үй жашайттыр. Булар уже стресс болуп калганда азыр. Кичине эле бир эме чыкса, ыйлайт да. Уже дагы бир нерсе башталды деп алыска качканга аракет кылабыз да. Былтыр апрелде болгон конфликтте Көктерек айылындагы бардык үйлөр тажик жарандары тарабынан өрттөлгөн. Кыргыз мамлекети жаңадан үйлөрдү куруп, тургундар үчүн шарт түзгөнү менен окуучулардын мектепке баруу учурундагы коопсуздугу курч бойдон. Айыл тургуну Манзура Кенжеева күн сайын неберелерин өзү мектепке узатып келет. Неберелеримди саар менен 1-класстагы неберемди апарам дагы светофорго апарсам, нарака өзү кетеби. Светофордон берака өзүм дагы кайтып келем. Азыр эң кичине күн узарып жер жарып калды. О илгери кече кыштарда караңгы эле, капкараңгы эле, анан өзүм дайым эле өзүм дагы эле кичине неме сексинип келет элем да, коркуп келет элем. Бирок тажиктар үндөбөй эле иши жок эле өтүп кетет эми. Кетип жүрдү. Эки кызымды апарып, анан бу баламды алып келем. Sen lager var, lagerde oynup turgun, ejelerin barışça deyim, lagerde oynup turattan, ejeleri var, taynem kel dese, жүгүрүп келет, анан бияка алып келем. Бүгүнкү күндө чек арада чыр чыкпайт деп эч ким кейпилдик бере албайт деп билдирет Орто Боз айылынын башчысы Улан Маматов. Бирок окуучулардын мектепке кооптонбой баруусу үчүн мамлекет тарабынан камкордук болоорун жана окуучулардын билим алуусуна шарт түзүлөөрүн билдирди. Бизде ошол Орто Боз айылына караштуу 2 участкабыз бар, Көктерек, анан Масейиттин жери. Бул жерлер ошол Тажикстан аркылуу кирип чыккандыктан бул жерлердеги окуучулардын коопсуздугу үчүн азыркы күндө ошол облус жетекчибиз дагы өткөндө өзү келип ошол элдер менен чогулганда айтып кетти. Бул жерге Кудай кааласа машина каралып атат окуучуларга. Окуучулардын кирип чыгуусуна машина каралып атат. Бул жакынкы күндөрдө ишке ашат. Дагы бир чек аралаш Таштумшук айылында башталгыч класстар үчүн мектеп бар. Бирок жогорку класстын окуучулары жарым сааттай жөө жүрүп, коңшу Актатыр айылындагы мектепке барып окушат. 6 баланын энеси Мария Жороева ар күнү балдарын тажик айылдарын аралап өтпөй, алыс болсо да кыргыз аймагы менен барып келүүсүн каалайт. Азыр дагы ушу 2 кызым, бири 9-да, бири 5-те окуйт. Бул экөөнү жетелеп ошо кошуналардын үйгө чейин алып коюп келем, кеч калса анан буларга телефон беребиз. Отур телефондо контролдойм. Тажиктар жака саба, кыргыздар жак менен кел. Мен тынчыраак отурайын дейсиң. Ушулар окуштан келсе анан чай ичебиз да. Ого чейишип, оюң ушуларда турат. Таштумшук жана Үчдөбө айылынын окуучулары үчүн 250 орундуу мектеп курулуп, жакында пайдаланууга берилгени турат. Эми чек аралаш айылдардагы окуучулар үчүн ыңгайлуу болоорун жергиликтүү тургундар айтышты. Үчдөбө башталгыч мектебинин директору Айнура Акылбекова 10 жылдай мурда кыргыз-тажик тургундарынын ынтымагын бекемдөө максатында мектептер арасында иш-чаралар болуп турганын баяндады. Достук семинарлары өтүлүп, кадимкидей эле биздин балдар менен чек арада байланышкан толеранттык боюнча сүрөт конкурсу өтүлүп, 2 мектеп бири-бири менен достук келишимдери менен биздин жаш мугалимдер барып өтүп келчү да конкурстарда. Азыр мында кырдаалга байланыштуу андай өтүлө элек. Азыркы кооптуу мезгилде ата-энелер дагы мектепке зорго жөнөтөт азыр. Мындай мектептер арасында достуктуу мугалимдер айтканы менен жаш балдардын дагы бардыгы эле коптонуп жашап калды азыр. Чек аралаш аймактарда жашаган эки элдин ынтымагын, жаштардын достугун бекемдөө максатында ар кандай иш-чаралар өткөрүлүүдө. Мында
Мындан 2 жыл мурда менин жаңы үй бүлөм медиа долбоорунун алкагында тажик жараны кыргыз үй бүлөсүндө, кыргыз жараны тажик үй бүлөсүндө убактылуу жашап, алардын кадимки турмушу даректүү фильм кылып тартылган. Кыргызстандын жараны катары Тажик Республикасынын Бабажонгулов районуна караштуу Кыста Көз айылында, жолосун Хистеварс айылында 20 күндөй тажик үй бүлөсүнүн жашоосун көрдүм. Күнүмдүк жашоосун, күнүмдүк көйгөйлөрүн. Негизи мен өзүм деле чек аралашкан аймакта жашагандыгыма байланыштуу эки жактын көйгөйү мага кызык болчу. Тажикстандын көйгөйү кандай, жашоо, эл жашоосу кандай. Негизги жашоодо айырмачылык жок экен. Жана ошондой эле эки элдин, карапайым элдин тынчтыкка болгон каалоосу аябай күч экен. Эки өлкөнүн жаштары арасындагы ынтымакты чындоо максатында долбоорлор аткарылып, биргеликте окутуулар болуп турат. Мындай аракеттердин ошол учурда жакшы таасири болгону менен убакыт өткөн соң кийинки муун кайра эле конфликтке барган фактылар бар. Бул тууралуу Чек ара жаштар тармагы коомдук бирикмесинин төрагасы Жайлообек Жакшылыков билдирди. Ошол жерде эки мамлекеттин жаштары бири-бири менен таанышып, уже азыр билесиздер 21-кылымда баягы цифровизация болуп, булар WhatsApp группаларды ачышкан, Facebook'ta өздөрүнүн группаларын ачышкан. Ошондой бизде бир жакшы практика бар. Ошол жылдары, биз уюштурган жылдары, ал эми жаштар азыр жок. Уже башка жаштар чоңоюп жатышат. Ошондуктан муну долбоор эмес, үзгүлтүксүз катары өткөзүп турса, ошондо кийинки келген поколение дагы бири-бири менен достошуп, бири-бири менен мамиле түзө башташат да. Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттик чек арасынын узундугу 970 чакырымга созулат. Анын 520 чакырымы такталып, 450 чакырымы тактала элек. Баткен облусунун Баткен жана Лейлик району Тажик өлкөсү менен чектеш жайгашкан. Дал мына ушул аймактардагы талаштуу тилкелерден улам чыр-чатактар чыгып турат. Гүлбарчын Аймерова, Аскар Баймуратов, Салам Медиа, Баткен.